Бисмиллахиррахманиррахим. Амансыздарбы, туугандар, амансыздарбы, бизди көрүп жаткан жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүн жаңы ат, туугандар, замандан чыгат. Кара ат чыгат. Кара аттын баасы жөндүү чыгат, туугандар. Азыр алдыда мүнөздөмөлөр айтылат. Мурунку чыгарган аттардын маалыматын сиздерге жеткирип коелу. Анда биз баштадык. Заман, ассалому алейкум! Ассалому алейкум. Жакшысызбы, ака? Жакшы, өзүң тынчсыңбы, Заман? Кара ат келди. Кара ат келди, ака, кудай кааласа. Жаңы. Жакшы нерсе. Кандай ат, азыр маалыматты айтасың. Өткөнкү бирөөсүн энчик алдым дедиң эле, бирөөсү аяктан бир келген ат эле, эмне болду ошолор? Ооба, ака. Берки биринчи номурдагысы Арслан бабы кетти Жалал Абадка. Арсланбапка кетти? Ооба, Арслан бабы кетти. Экинчиси Төө моюнга кетти, ака. А, немеге кеттиби, а? Ооба. Арабанга? Арабанга кетти. Эми бул ат каяктан келди, маалымат берчи, Заман. Бунун жашы боюнча 5 жашар, Замир ака, эки асы. Эки асы. Ооба, 5 жашар. Бою 1,55тен жогору. Көшмар, үстү толук ат, ака. Көчмар экен ат, а? Көшмар. Бул ат өзүнүн Красмаяктын аты, Замир ака. Красмаякта Садык деген аканики. Чабып жүргөн эле ат. Чабып жүргөн, өзүнүн Красмаякта чабып жүргөн ат, ака. Көптөн бери ушул жерде? Ооба, былтыры арыгыраак малына чабылган, ака. Ат өтө сонун жер экен да. Любой жаш баланы улакчы кылат. Атта гарантиясы күчтүү. Кыргыз жылкыдан. Гарантиясы, өзүбүз көрүп жүргөн ат. Өзүң чапкансыңбы? Жок, мен чапкан эмесмин, ака, буну. Чапкан эмессиң. Бул Көрүп жүргөнсүң. Көрүп жүргөм, жашы чоң эле кишиники, ака. Алып чыгып ушул жердеги балдарга берет. Кириш чыгыштары жакшы болот. Кирип, чыгып, качышы баардыгы жайында. Жайында. Улак Атта- алганы жакшы качат. Эт кандай азыр? Эт нормальный, Замир ака. Нормальный? Ат нормальный. Бир неме кылып 100гө жете элек, бир 80-70% эти бар, ака. Кыйнаштын көп кереги жок азыр, а? Баз минилип атат, ака. А, минилип атабы? Турат. Басып эле багылды. Неме кылчы бир? Аттын жылоолору амчы, Замир ака, башын алыштар ямда. Так, жиен. А. Эки жака жакшы бурулат экен, а? Бурулушу, тарбиясыз баардыгы келген, Замир ака. Тарбиясы келген. Атта айып жок, Замир ака. Жештери жакшы экен. Жеши айыпайт. Айпайбы? Алдынан салган урат. Бою примерно канча? 55тен жогору чыгып калат, Замир ака. 55. 55. Эки асы. Эки асы. 5 жаш. Палван көшмөр ат, ака. Көчмөр ат экен. Чаптактар амчы. Үстү толобу? Үстү толо, Замир ака. Жана. Ага. Аа, тездиктери. Оозунун жумшактыгы. Оозу жумшак эле экен. Дагы, дагы, дагы. Так, жан. Так. Туугандар, мына аттын чуркаганын баа бериңиздер. Оозу жумшак экен, а? Оозу жакшы, Замир ака, орто. Эки жака дагы буруп койчу. Мына, достор. Жаныбар. Жаныбар жакшы, жакшы экен. Тарбиясы күчтүү экен да. Улакты алып чыгып качкан өтө сонун, Замир ака. Жаман пейили жокпу? Жок, колго жоош. Колго жоош. Такасы жооштубу? Такалар бар, ака, такаларга хам жоош. Кайтарчы бери. Аттын көкүрөгү, чатпаяк Токтот. баардыгы келишкен, Замир ака. Баягындай кара туяктан экен, а? Ооба. Ышык Төрт туяктан. туяктан кара туяк, Замир ака. Бул атты эми баягы бир жерден алгам, уларга гарантия берди деп эмес. Өзүбүз көрүп жүргөн нерсе, Замир ака. Жан. Э, баасы кандай онда? Баасы канча? Замир ака, баасын 250 койгом. 250 дедиң, 250. А, жакшы. Атты баягындай гарантиясын бересиңби, кандай ат, каяктан алдың дештин кереги жок, Замир ака. Муну мурун көргөн эмессиң да дегендей. Аттын ден соолугуна, улагына жок. Жаңы чыгып аткан адам булак чыгат, ака. Жоош, а? Жоош, мына үстү ям толо, Замир ака. Көрсөтүп кал. Мына үстүлөр, ака. Айып жок кыскасы. Жок, айып жок, атта айып жок. Бастырып койчу. Өзү жакшы ценада жүргөн, Замир ака. Кымбат ат сатпай жүрдү эле да. Биз көп барганбыз буга сат депчи. Жакшы бурулат экен, бурулуштары өтө сонун экен, э? Көп барганбыз сат деп. Сатпай жүрүп эми акча керек экен, саттык. А, болду, Заман. Анда ат алган адам атты алган адам. Болду, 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 болду. Текчи. Атты алган адам күйбөйт, а? Күйбөйт, Жамбек. Эми кудай кааласа, любой келген адам эшиктин алдын алды келип алат да, ака, жүзмө жүз көрүшүп, атты минип көрүшөт. Болду анда, турган. Чабып көрүшөт, анан кышында рахматын айтышат, ака. Кышында рахмат айта турган ат да. Турган турпат ушу, туугандар. Заман соодаң береке болсун анда. Рахмат, ака, ишиңизге ийгилик да. Рахмат.